Ош шарында Нурзаман Плаза сода түйінінің екінші қаватында Карамел Бейби балдардың киім дүкені өз ішмердөлігін баштады. Жаңы түрілген балдардан баштап өспірімдерге чейін сапаттуу киімдер түз Түркия жана Қытай өлкөлөрүнөн алынып келинет. Дүкөндүн расмий ачылышы кече өткөрүлдү. Жаңы ачылыштын урматына бардык товарларга атайын арзандатуулар жүргүзүлүп, кардарлардын копулуна толду. Детский киімдердің барды сапатты, таза киімдерге бізге аябай жақты. Барыңыздар ушул дүкөндөн келип содақ кетиңиздерди чакырам. Карамел Бейби деген жашынакай жаш балдардын, подростковыйда балдардын балдарга арналган кийимдердин магазини ачылды. Бул магазинде прямо Турциядан алып келинген товарлар. Качествосу дагы, баасы дагы жакшы. Келиңиздер, бардыңыздар. Келип сода кылып кетиңиздер. Нурзада Капарова Ош шаарынын тургуну. Бүгүн балдары менен жаңы дүкөндүн ачылышына катышып калды. Бул жердеги сатылып жаткан кийимдердин сапаттуулугуна баа берип, балдарына кийим тандап жүргөн кези. Нурзада айымдын айтуусунда баасы арзан жана кийимдердин бардык түрлөрү бар. Торговый центрге айланып келип, Карамел Бейби деген магазинге кирип калдык. Бул дүкөн азыр балдар менен кыдырып кызым алайык, жакшы качество, сапаты жогору жана акчасы өтө кымбат эмес, жакшы буюмдарды алдык. Бул дүкөндөн балдарыңызга сапаттуу кийим, коопсуз оюнчук жана башка керектүү товарларды жеткиликтүү баада аласыз. Дүкөндө алдыңкы өндүрүүчүлөрдүн бардык жаш курактарына ылайык мыкты кийимдер бар. Урматтуу Ош шаарынын тургундары, коноктору, биздин Карамел Бейби балдар дүйнөсүнө кош келиңиздер. Биз жаңыдан ачылдык, иштей баштадык. Бизде товарлар түздөн түз Түркиядан, Кытайдан алынып келинет. Сапаты аябай жакшы, баасы дагы арзан. Баланын өнүгүүсү үчүн энеге ыңгайлуулук алып келген ар түрдүү заманбап оюнчуктар жана кийимдер. Карамел Бейби балдар кийим дүкөнү ар бир балага жаркын келечек каалайт. Абдумалик Базарбаев, Самат Сейдематуулу, жаңылыктар.